Мен айткым келет да, бул долбоор конечно керек, бирок биз браконьерлер менен иштешибиз керек да, бул браконьерлердин жазасын күчөйтүү болуш керек. Ушуну күчөйткөнүбүздө жакшы болмок да, уголовный делойго чейин жеткиришибиз керек. Мына Кытайдын жарандары Россияда дагы болсо да, бөлөк өлкөдө дагы болсо да, жанагы сибирский неме бар го, тигр. Ушуну бир жерде охота кылган болсо, даже түрмөгө отургузат буларды. Бизде деле ошону киргизип койсоңор болду да, охотаны тошуштун кереги жок. Жанагылар иштей берсин, өзүн наоборот олордун иш чарасын көрүшүңүздөр керек, кандай иштеп атат, күчөйтүшү, жаныбарларды көбөйтүп атабы, ушунун артынан иштешиңер керек да. Бул жерде эң основной, мен мына баяндамачыларга эми айтып кетет элем, бул жерде основной браконьерлердин гана немесин карашыбыз керек, айып жагыны. Күчөйтүшүбүз керек ушуну. Ошондо гана токтошу мүмкүн. Кубанычбек Советович, туура айтасыз, биз эске алабыз. Жыл сайын 224 токтомго өзгөртүп киргизип турабыз. Азыр кулжага мыйзам салса миллион сом айып. До миллион сомго чейин көтөргөнбүз. Андан сырткары ушу укуктук баа берилет да, юридикалык. Ошол жагын сунуш да, күчтүүрөөк кылып. Рахмат. Бизде бүгүнкү күндө ошол айып пул салынганда өндүрүү боюнча да проблемаларыбыз бар. Анткени мен айта кетсем, акыркы 5 жылда 11 киши 3 жылдан 5 жылга условно шарттуу түрдө кесилген. Бүгүнкү күндө 2 үй конфискация болгон, 3 гектардан ашык жер конфискация болгон, браконьерлер төлөй албайчы. Андан сырткары ошол бизде жанагы процедурасы, жанагы кармап келгенден кийин ошол браконьерлерди өндүрүүсү ошол жагы биз үчүн кичине кыйыныраак болуп атат да. Биз да сизге кошулабыз, ошол жанагы браконьерликке штраф айыптарды жанагы мыйзам чегинде чара көрүүлөрдү күчөтүш керек да. Анан браконьерлердин саны кыскаргандагы бир себеби бир аз кыскарып атат. Бул жерде адамдар өзүнүн түшүнүгү пайда болду. Мурункудай баягы кыйнаулуктан келип чыккан браконьерлик жок. Андан сырткары жанагы жеке менчик чарбалар болгону, алар дагы өзүлөрүнүн территориясын кайтарып, ошондон дагы бир аз азайып атат да. Бирок жанагы браконьерлерге немени күчөтүү жагынан биз колдойбуз. Силер мына мамлекеттик телевиденияны колдонгула, радиолорду колдонуп, ушу браконьерлерге боло турган жазаны силер түшүндүрүү жагын көбүрөөк алып барсаңар эл менен, ошондо гана токтойт деп ойлойм да.